Ассаламу алейкум. Сиз, Курманбек ака, Курманбек ака, сиз бир сорунду мага бересиз эми. Бир сорунду мага бересиз, ака, азыр эми. Сиз экөөбүз эми жана бир жакшы сырдашып, сүйлөшүп, жакшы ниет кылып, дуба кылдык эле. Алтын курду алып чыгыңыз дедим эле, мына Алланын өкүмү менен алтын курду алып чыктыңыз. Биринчиден, эмне айтасың дейбиз, ушу мамлекетибизде тынччылык болсун. Биздин мамлекет ушу башка мамлекеттердин алдында катарына кошулуп, элибизде токчулук, молчулук болсун. Бүгүнкү жыйынга өткөргөн адамдарга эми рахмат экен. Амин, амин. Эл канчалык сонун турду, улаган жакшы болду экен. Ошого тилектешпиз экен. Эми куданын иши экен, пешене оң келе берди өзүнчө. Ооматтуу экенсиз, ака, бүгүн. Ооба, мына пешене ушундай экен. Курманбек ака бүгүн бажасынын аты менен, бажасынын кайнагасынын аты экен, кайнагасынын боз аты менен мына өзү 58ге чыгып туруп, 18 жашар балдардан да ыкчам кыймылдап, төрт салым салды. Эки торпок, бир тайдын жарымына илешти да, анан бир алтын курга салды. Насип кылсын. Эми пешене. Дайым. Пешене. Насип булчу, бул акыйкатта насип. Тынч болгон. Болуптур, ака.